Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга таза кандуу жылкы чыгат. Мынакей, документин кармап турабыз азыр. Ушу документтин кандай жылкы экенин азыр көрсөтүп, маалыматын ала баштайбыз. Тайдын биякта кличкасы Лифтер деген экен. Бул Омскийден келиптир. Мынакей, жакындатайлычы, азыр көрсөтөйүн. Номер 94 экен. Лифтер деген. Кана жылга туулган, жылы 18-март 2020-жыл экен. Биякта мына линиялары кетет, уже жазылып, мына печати да турат, печатин да көрүп койгула. Омскийде бул конзавод. Ошондо азыр жашка 3 жаш чыгат экен да. Ошондо марттын 18ине 3 жаш. Могу азыр породасы кандай? Породасын окубай калыппыз. Породасы старотипный орловский. Кочкор тумшук, башын көргүлө, узун кашка. Жа 94 деген номер каеринде эле? Бурун эле бияка, күн жака көрсөтүп коелу. Мына, жакшы билинбей калыптыр да. Түлөгөндө Мына. билинип калат. Түлөгөндө билинип калат. 94 деген ошол жерде номери бар экен. Алды жакта бастырыңчы, нары жака басыктарын көрөйүн. Азыр жакшы минги кылып, тарбия кылып коюптур. Тайдын, өспүрүмдүн дарегин айта кетсек, Ак районунун Жергетал деген айылында. Бастырып өтөң түз. Көргүлө, жаш экен бул азыр. Мына жүрүшү, мингиге тарбиясын жакшы кылыптыр. Азыр нары бери бастырып көрүп, мүчө башын бир айлантып көрсөтүп беребиз. Токтотуңчу, эми алды жактарын көрсөтөйүн. Омуроону көргүлө. Төрт бутак экен, туугандар, төрт бутак, беш кашка экен. Жана сору жагын көрсөтөлү азыр. Сорусун көргүлө. Өспүрүмдүн ден соолугу жакшыбы? Өспүрүмдүн ден соолугу мыкты. Ден соолугуна жооппу? Буттарындачы, буба суба шиштери жокпу? Таза. Баардыгы таза. Анда атты бир чабып көрөйлүбү? Чабып көрсөк болобу? Болот. Үсенке, бир чабып көрүңчү, чуркаштарын көрөйлү. Жанар эми 3 жаш чыгат экен, азыр эми 2 жаштан өтүптүр. Токтотуң. Жаныбар, баштары элпек экен. Жаныбар жумшак экен башы. Кыймыл аракетин көрүп атасыңар. Бою канча бар азыр ушул тапта примерно? 65. Мына, туугандар, маалыматын алып бердик. Азыр эми баасын сурап көрөлү. Баасын канча дейт? Баасын айт, баасы канча өспүрүмдүн? Айта бер. Баасы 4800 доллар. 4800 доллар. Кеми бар экен, туугандар. Азыр за граница, жети область доставка бар, туугандар, жеткирип берип. Ушуну узун бастырыңчы, мындай буттарын да көрүп коелу. Жүрүш, кыймыл аракетин дагы. 4800 доллар экен, туугандар. Бою азыр кайтара бериң, 1,65 тегереги дейт. Азыр жаныбызда метр жок ченегенге. Өспүрүмдү айдаң, айдай бериңиз. Жаныбар. Ой, машалла, таза чистокровный конзавод экен, туугандар. Омскийден алып жүргөндөр билсе керек, Омскийде ошо конзавод. Тормуздары жайында экен. Баасын айтып өттүк, дарегин дагы айтып өттүк. Кимге жаккан болсо өспүрүм, чаласыңар, туугандар. Ушундай таза кандуу жылкы издегендер болсо, азыр каны таза жылкылар дагы айгыр кылганга дагы жакшы болот, туугандар. Жакшы бээлер болсо, ошол айгыр кылып.